Мынакей, бүгүн дагы бир комиссар линиядан деп ушул атты Кулу айылдан тартып атабыз. Кимге жаккан болсо, кабарлашасыздар, келип көрөсүздөр. Жаккан болсо, мына ат ээси менен байланышып алсаңыздар болот. Аябай эле курчтап атат. Анда эмесе биз маалыматыны баштайлы. Ат ээси жанында турат. Келиңиз, неме, досум, аттын маалыматын бере берели. Жашы, бою, теги, баасы боюнча. Жашы 1,55тин тегереги да. Бою? Ооба, бою. А жашы 4 жаш болуп калды да, жаңасы быйыл. Азыр жаңасы. Кудай кааласа, ооба. Муну бир тааныш эле акаман, өзүмдүн акаман алгам, комиссар депчи. Далили менен деп берген. Ушул эле айылдан алгансыңбы? Ооба. Жакшы экен. Немеден бери, майдан бери көктө эле турат, аркандалып элечи. Эми курка киргизебиз деп аттык эле. Жакшы экен. Тарбиясы кандай, мындай ойноктоп турабы өзү? Өзү ушинтип турат да. Бастырчы. Былтыр кичине немеге топко салышкан, курч жакшы эле, жакшы кирип аткан. Үстүнөгү адам келиши керек болуп атпайбы азыр бугачы. Мындай жаш бала жакшы ат неме кыла албайт, мине албайт эле өзү. Буту кол, ден соолугу баары мыктыбы? Баардыгы жакшы, кудай кааласа. Жеп ичкени. Жакшы экен. Баасын канча дейсиң эми мунун? Баасы жөндүү эле кылып коебуз. 550 000 депчи. Кеми болобу? Кичине сүйлөшүү жолдору болот. Келип минип көрүш керек да эми алар адамчы. Жакшы. Бирок кызыктарлар бар болуп атат дейсиң, а, бу жерде? Ооба, кечкурун келип көрүп кетишкен. Мен жакындан тартайын анда. Кимге жаккан болсо, келип минип көрүп, жаккан болсо, анан баалашып алсаңыздар болот экен. Ат багуу жок эле, жем жебей эле турат дейт. Вот кышта төбөлөнгөн жерлери бар дейт. Калганын өзүңүздөр дагы келип аттын жанына, мына жаккан болсо, кабарлашып, байланышып алсаңыздар болот. Азуулары, үстү асты бирдей сайган окшойт, а. Мына жака айдачы, март жагын тартып коелу. Ошол жака айдай. Ошол жерден оңго солго буруп да коесуң, а? Оңго солго буруп коем. Абайлап, э. Бияка айдап алгын, кеңирээк эмне жерге. Ошол жерден бурайм. Ушинтип оолугуп турат дейт. Бирок турганда жөн эле тура берет экен, а, жоош болуп, а? Түшкөндө токтойт да эле сразу. Жаш экен да, тарбия. 4 жаш. Кайсы номурга чалабыз? 553. +996 553. 08 08 06. 08 08 06. WhatsApp прямой барбы? WhatsApp прямой экөө тең бар. Бул Жалал Абад областы, Сузак району, Шаарга карайбы? Жок. Кулбу айылы. Сузак району, Кулбу айылы деген айылда. Тайгаранын жанындагы айыл. Жаккан болсо, кабарлашып, келип мына минип көрүп алсаңыздар болот экен.